өзіңіздердің жұмыстарыңыз мұрастан-мұрасқа қалып келген мәдениет, қазақ мәдениетімізді сөзсіз түрде кейінгі поколениеге беретін оны біздің мойнымызға жүк. Ұстаз шәкірт болу менен шул университет тығыз жақындан қызматташып келеді. Ұстаз шәкірт болу 10 жылдан бері салттуу өнөрлөрдү жайылтуу элге жаш муундарга жеткирүү багытында иш алып барып келет. Музыканттардын баарын башын бириктирип, агайлар, эжелер, жаштарга калтырып кетелик ушул биздин салттык өнөрдү деп ошол мектептен эмес кайда деле окуу жайынын программасынын алкагында эмес бир ата бабабыз кантип үйрөнүп келди эле өнөрдү. Устаттан шакиртке, атасынан баласына музыкалдык түрдө биз айтабыз чоң кыргыздар дейбиз. Біз себебі баяғы этникалық қырғыз болып, Тәжікстан составында жүргендіктен біз өзімізді кішік қырғыз есептейміз. Біз дайым ана шу сіздерге арқалап, сіздерге сөйленіп, бізді мұндайша айтқанда жүрелер тоғымыз сіздерсіздер. Емі ана шулай айтқаныңызда чоң рахмат, шу біздің балдарды алып келіп жұнда оқытып. Ал жақтан сіздер балдарды, қыздарды жөнелтсеңіздер, ақша төлеп бекер оқытамыз. Мүмкүнчүлүгүбүзгө жараша мамлекеттик стипендия дагы беребиз. Жакшы окуса, конечно. Эми ал жактан келгенден көз түрдө жакшы окушат. Ошол кишилер баскан жерлерди башка бирөөгө бастыра койбой, ошол жерди катаал шарт болобу деп болот, Тажикстан болобу, тажиктер менен болобу, кыргыз деп комузубузду, калпагыбызды жоготпой, тилибизди, дилибизди жоготпой жашап келебиз. Сиздерге ушул саркол элинен чоң ысык салам жана рахмат айтам. Жетекчиси деген диплом алышат булар. Ошого байланыштуу булар бул транспорттун баардыгын дээрлик бүткүчөктү профессионалдык деңгээлде, жогорку деңгээлде өздөштүрүш керек. Ошого байланыштуу бул сабак кошумча асбап өздөштүрүү сабагы мугалими маданияттын мыкты кызматкери Султанбек Кутманалы Мейманбекович. Темир Оскомуз дүйнө жүзүндө 60 ашык улут колдонот. Темир Оскомуз аспабы. Бул аспапты бирок кыргыздан кыйын каккан калк жок. Экинчи курста ансамбльге ылайыкташып ансамбльди чыгаруунун далалатында экинчи, үчүнчү курста өзүнчө өтөт сабак. Аз бирок класс экинчи, үчүнчү курстун студенттери көпчүлүгү экинчи курста. Рысбай Абдыкадыров Сагынуу деген. Кызматкерлердин кесиптик майрамы болду. Ошо кесиптик майрамында да ошо келип биздин балдарга рахмат. Ал кафедрасы бүткөн сабак сизге чоң рахмат. Ушундай жакшы маанай майрамдык маанай түшүп бергениңиздерге. Чоң усталар жасаганды эске албаганда азыркы учурда ушул киши жасайт. Мына Боорекин баардыгын илгери Боорекин өзүбүздө билген төөнүн терисинен кылы аттын куйругунан азыр сиздерге Саидбек Муратов атабыздын эки жорго деген күсүн тартып берейин.
Жарылғанды, жарылады, бұралғанды, бұралады. Аланың ақын, ақындық мен ақындық құрғанды, Аланың масайты, масайты болып тұрғанды. Шөйін бейді, тек шығап көресті. Жазаған аспаптары республикаға тарап атады. Бұл үшін ай, көрсе өш болады тұнай. Кезем, да? Мысалы, сіздер де білет екенсіздер де, қолыңызды алып жерді өлі, үш байы жасапты. Біріншіден, тартман арменен мәсіп. Бұлар салып, көтеріп кетерді. Қайран мұндай салып. Ұзыңның шұншалық өзіле ұрдағалы тұрғанды көрдіп, өркінің өссін, үй ішіңменен, бала шақаңменен, елі жұртыңменен, тынч аман бол, дағы үшін бардық дүниенің бұлығына жеткен қомыздарды, қияқтарды жасай бергенді.